Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле «Базар жок» каналы. Бүгүн 19-июнь 2022-жыл. Мен Бишкек шаары, Чуйкова 132 дарегинде жүрөм. Ушул жерден бир көп кабаттуу үйдөн үч бөлмөлүү квартира сатылып атыптыр. Ошол жөнүндө сиздерге маалымат берейин деген. Элит Хаус курулуш компаниясы курган көп кабаттуу үйдөн сатылып атыптыр, туугандар. Дареги, жана айткандай эле, Чуйкова көчөсү 132. Сиздер бул жерден бир аз эле түндүктү карай бассаңыздар, Бөкөнбаева көчөсүнө бара аласыздар, бир аз батышты карай бассаңыздар, Манас проспектисине бара алат экенсиздер. Жакын жерлерде музыкалык мектептер, гимназия, садик баары жакын жерде жайгашкан жана Тоголок молдо паркы, республиканский больница баары жакын жерде жайгашкан, туугандар. Даректи дагы бир жолу эскерте кетейин: Чуйкова 132. Андан ары мына ушул көп кабаттуу үйдө жайгашкан, алтынчы этаж болуп калат экен биздин бүгүнкү чыгарылыштагы сатылуучу квартира. Мынакей, алды тарабы мына ушундай көрүнүштө, короосу. Бул жакта балдар ойночу аянтча, машине парковка ылдый тарапта окшойт, менин оюмча. Аны деле өзүңүздөр келгенде сурап алсаңыздар болот. Азыркы учурда бул жакта деле кээ бир машинелерди көрүп атам, бирок парковка подвалда окшойт, минус бирде. Мынакей, туугандар, бул короосунун көрүнүшү. Биздин бүгүнкү чыгарылыштагы сатылуучу үч бөлмөлүү квартира бул жактагы биринчи подъездде жайгашкан. Азыр ички тарабына кирип, калган маалыматтарды бир чекенен берем, туугандар. Мына, подъездине да кирип келдик, туугандар. Мынакей, кире бериши мына ушундай көрүнүштө экен. Сиздер кааласаңыздар, кире берип оң тараптан лестница менен чыксаңыздар да болот, кааласаңыздар, түз кирип, сол тарапка кайрылсаңыздар, бул жакта лифт менен чыксаңыздар деле болот, туугандар. Мынакей, туугандар, лифт менен чыгып келип, бүгүнкү чыгарыштагы сатылуучу квартирага да жетип келип калдым. Чыкканыңыздар дагы сол тараптагы квартира болуп калат. Кааласаңыздар, сиздер бул жактан тепкичтер менен чыгып келсеңиздер деле болот. Элит Хаус курулуш компаниясы курган көп кабаттуу үй, туугандар. Мынакей, негизги кирүүчү эшиги көрүп турганыңыздардай, мына ушундай темир эшик орнотулган. Мынакей, туугандар, киргенде эле холл жайгашкан. Бул холлдон биз калган бөлмөлөргө өтүп кете алат экенбиз. Жана айткандай эле, үч бөлмөлүү квартира, туугандар. Мына, киргенде оң тарапта туалет жайгашкан. Туалет өзүнчө, душ өзүнчө бөлмөдө жайгаштыр. Мына, бул ички тарабы, көрүп турганыңыздардай, кафель, потолок гипсокартон экен жана ички тарабына раковина орнотулуп, суу да чыгарылыптыр. Мына ушундай көрүнүштө. Андан ары ушул эле катардан кийинкиси душ болуп калат, туугандар. Так, мынакей, мына ушундай көрүнүштө. Ички тарабына раковина орнотулуп, суу чыгарылган, пол, дубал баары кафель, бурчуна душевой кабината орнотулуптур, туугандар. Мынакей, мына ушундай көрүнүштө. Андан ары түз өтсөк, бул жакта бир бөлмө. Дубалдары обой, потолок, көрүп турганыңыздардай, натяжной потолок экен. Анан батыш тараптан чоң терезе да орнотулган, туугандар. Мынакей, Элит Хаус курулуш компаниясынан. Отопление центральный, газ деле центральный экен. Үч бөлмөлүү квартира. Мектеп, садиктер деле жакын жерде бар дейт. Андан кийинки бөлмөнү көргөзөйүн. Холлго чыгып, түз эле өтсөк, бул жакта дагы бир бөлмө. Түштүк тараптан жана батыш тараптан чоң чоң терезелер орнотулуптур. Жалпы аянты 75 квадрат метр. Ошол жөнүндө үчүнчү жолу айтып аттым окшойт. Мынакей, туугандар, полдору ламинат экен. Анан документтер боюнча азыркы учурда Элит Хаус менен договор бар экен үй ээсинде. Жакын аралыкта техпаспортун деле берет деп айтты. Эгер сиз кимден ким алса, сиздерге түз договорун, Элит Хаус менен договорун өткөрүп берет экен, туугандар. Анан техпаспорту деле жакын аралыкта келет дейт. Бул жакта дагы бир кичинекей бөлмө бар экен, туугандар. Гардероб же сушилка, ушул сыяктуу бөлмө экен. Үй ээсинен өзүңүздөр сурап алсаңыздар болот. Мага азыр конкретный көргөзгөн адам деле болбоду. Сураныч, туугандар, кимден ким реклама берсе, кичине мындай убактыңарды бөлүп түшүндүргөнгө аракет кылгачы, сураныч. Андан кийин холдон сол тарапка кайрылганда, бул жакта кухня, туугандар. Түштүк тараптан чоң терезе орнотулган. Ички тарабынан раковина орнотулуп, суу чыгарылыптыр, дубалдар обой, потолок гипсокартон экен, туугандар. Мына ушундай көрүнүштө алтынчы этажда бул үч бөлмөлүү квартирабыз жайгашкан, туугандар. Эми үч бөлмөлүү квартира дедик, бирок үчүнчү бөлмөсүнө, туугандар, азыр көргөзө албайм. Сүрөтүн бул жака калтырам, сүрөтүн эле көрүңүздөр. Азыркы учурда үй ээсинин кичинекей баласы уктап атканга байланыштуу көргөзө алган жок. Негизи боюнча анын ички тарап деле ушул даражага чейин бүтүрүлүп, жакшынакай эле. Мына бул жака сүрөтүн калтырдым, көрсөңүздөр болот. Эми бул үч бөлмөлүү квартиранын баасын айта кетейин, туугандар. 71 000 доллар сурап атыптыр, сүйлөшүү болот. Ээсинин номерин мен экранга калтырам, звонок кылып сүйлөшүп көрүңүздөр, туугандар, сүйлөшүү болот. Негизги маалыматтарды дагы бир жолу эскерте кетейин, туугандар. Элит Хаус курулуш компаниясы Чуйкова 132 даректе жайгашкан, алтынчы этаж, үч бөлмөлүү квартира. Баасы 71 000 доллар, сүйлөшүү болот. Ээсинин номерин экранга калтырам. Достор менен, группалар менен бөлүшсөңүздөр, мага, үй ээсине, дагы кимдир бирөө ушул сыяктуу квартира издеп жүргөн болсо, ошол кишиге сиздер чоң жардам берген болосуздар, туугандар. Анда эмесе мен сиздер менен коштошом. Кийинки чыгарышка чейин саламатта калыңыздар.